Урматтуу кесиптештер, мен жана сунуш бергем. Ушул капиталдык салымдар боюнча 10 миллиардка көтөрөйүл деп. Анан Steam грант боюнча 1 миллиард деп өстөрүн 2023 жылы көтөрүлөсү деген кагаз каты бар менде. Анан гражданский авиация боюнча да карап келишсин. Азыр сиз айтып аткандай Бактыбек Усманович неме да булар уже билип алыптыр да. Азыр биринчиден өткүзүп келет да, экинчи менен сүйлөшпөйт биз менен. Ачык эле сөз. Азыр мынакей бүгүнкү күндө приоритеттүү болгон мектептер маселеси, бала бакча маселелери. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Таза суу маселеси, өзүңүздөр ар бир көчмө жыйындарга барып көрдүңүздөр. Бул оор маселе болуп атат. Бул жалпы эл үчүн, журт үчүн. Ошон үчүн буга чейин кандай кылып келишсин, барып болжомол берип атпайбы? Азыр 503 миллиард. Аткарылбай калса эч ким жооптуу болбойт экен. Божомол кылып жазып коюшсун анда. Маселе жок. 10 миллиард. 10 миллиард. Аналитика жок экен, мынакей таможня айтып атат, бизде аналитика жок дейт. Бар болсо да билбейбиз дейт, 75 миллиард киргизебиз дейт. Булар эгер бербей калса кандай болот анда? Кечиресиз, бизде аналитика бар. Сиз жана айтпадыңызбы? 90 миллиардка биз 70-75 миллиард эле беребиз деп. Биз азыр анализибизди Каржы министрлигине беребиз. Каржы министрлигинин алдында мамлекеттик бажы кызматы, андан сырткары бажы саясатын экономика министрлиги жүргүзөт. Анда маалымат берсин ошолор экономика министрлиги. Кийинки жылда сиздердин божомолуңуздар жок болсо. Маалыматты беришкен макроэкономикалык эмеси менен азыр кечиресиз. Мынакей азыр 2 ай калды эми, урматтуу таможнянын өкүлү. 2 айда көрөбүз сиздер канча берет экенсиздер. Шашпай туруңуздар эми. 2023 жылга карата мен 2022 аягында көрөбүз анан сүйлөшөлүчү. Ошон үчүн мен сунушумду добушка коюуну суранам. Добушка койсоңуздар. Мурадил Жанышбекович, урматтуу депутаттар, ушул биринчи окуу бул концепциясы, ушуну сиздердин сунуштарыңар менен кабыл алып берсеңиз, биз экинчи окууга келебиз да. Эгерде ушунчалык келгенде силер кабыл албай коесуңар да экинчи окууну. Жок деп койсоңуз биз да эметпейбиз. Ошол үчүн биз деген убакыт өтүп атат, ошо регламент аркылуу биз деле жетирип. Бул концепциясы да. Рұқсатпы, Мурат Жанышбекович? Кошпа, айтпа. Урматтуу Бактыбек Каныбекович, урматтуу Мурат Жанышбекович. Сиздердин багы сунушуңуздарды түпкү тамырын түшүнүп турабыз. Бюджет көтөрүлүп атса 40 миллиардка, эмне үчүн капитальный вложение 3 миллиард болуп калган деген себебин. Эми ал 3 миллиард деген себеби да байланыштырып кеткен бул айлык маяна, жөлөк пулдар баарды көтөрүлдү. Ошо азыр мыйзам менен 3 миллиардты бекитпесек, былтыр деле 3 миллиард бекитилген, 16 миллиардка көтөрүлдү. Кошумчалар менен берилип атып. Быйылкы демени азыркы күнгө көрсөткүчү. Ошолордун баарын эске алып, ушу бюджет комитетине сунуш бериңиздер, чогуу биргеликте иштешип, кандай бир азыр биринчи окуудан кабыл алып берсеңиздер концепциясын. Анан бюджет комитети менен чогуу биргеликте иш алып барат элек. Айтарыз. Улукбек мырза, сиз айтып атсыз 13 миллиард бөлүп берди деп. Каяктан 13 миллиард? 3 миллиардка жетпеген освоение болгон жок да. Жалпы капитал салымдар айтып атат. Жалпы капитал салымдар бүгүнкү күндө 14 миллиард, 14,5 миллиард фактически освоение болгон суммада. Быйылкы жылы жакшы эле болду десек эле болот, 14,5 миллиард болуп.